Олжобай Шакир. Ыйладым өксүп. Ысык Көлдү коргоо демилгесин көтөргөндөрдүн бири Айбек Сарыгуловго арнайм. Канча кылым, канча доорлор асмандан, кайсыл зыян Ысык Көлгө так салган? Тепчип күн түн нурун чачып саймалап, изи барбы айдын, күндүн сакталган? Күн, ай, жылдыз күнү түнү чеккилеп, көл бетине өз сүрөтүн тепчилеп, түшүрсө да из калтырбайт, так салбайт. Адам гана көлгө азап чектирет. Далай кылым, күн менен ай асмандан эмне зыян кылды көлгө так салган? Адамдарчы? О, зыянкеч жырткычтар, таманыңда көл кору болду тапталган. Адам изи көл жээгине каттаган, зыянын көп акыр чикир таштаган, жабырлатып Ысык Көлдүн кумунда жада калса заара кылат жаш бала. Ооруп, сыздап, акөл ыйлап, солкулдар, киргил көбүк, заара жыттуу толкундар, эс алгандар жээкте кумда капарсыз, арак, пиво кагыштырып олтурган. Тынымы жок, толкун кургур шарпылдап, тынчсызданган сенде кайдан жан тынмак? Жээкке шилеп түртсөң акыр чикирди, улам чыгат түпкүрүңдөн калкылдап. Ысык Көлүм, шедеврлер сыйгыста, полотнасың айга, күнгө, жылдызга, аттиң бирок ач көздүгү ашынган, акча тапчу объект болдуң кыргызга. Ай, күн, жылдыз күнү түнү чеккилеп, көл бетине өз сүрөтүн тепчилеп, түшүрсө да из калтырбайт, так салбайт. Адам гана көлгө азап чектирет. Ысык Көлүм, көрүп далай кылымды, айга, күнгө, жылдыздарга жылынды, көрдү бекен бирок мындай кордукту? Эч тыя албай олтурамын ыйымды.